бир аял, бай аял эки күйөөгө чыгып алды дейли. Ал деген эки күйөөгө чыгып, ал жөнүндө баары билсе дагы, ал аялды жоопкерчиликке тартуу мүмкүн эмес, себеби мыйзамда мындай норма жок. Ошол үчүн биз эгер эркектер да, аялдар да бирдей карайлы десек, жашоо да ар кандай болушу мүмкүн да. Кээ бир аялдар эки эркекти каалап кетиши мүмкүн, үйлөнүп алышы, турмушка чыгып алышы мүмкүн экөөнү. Ошон үчүн аларды да жоопко тартыш үчүн бул жерде мыйзамда мен ойлойм. Эгер эркек арызда сачы күйөөсүн, мен баары күйөө алды деп андан иштейин жанагы мыйзам. Ооба, жок, ошол иштебей калат да. Мисалы бүгүнкү күндө балким бир аял эки эркекке турмушка чыгып алып жашап жүргөндүр. Анын ошо биринчи күйөөсү арыз менен кайрылса дагы иш козголбойт, себеби андай статья жок. Ал үчүн статья киргизиш керек. Жанагы статья только эркектерге экен да. Ал бир гана эркектерге карата иштелет.